Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 6-июнь 2020 жылга карата статистикага токтоло кетели. Бир сутка ичинде жалпысынан 20 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 14, Ош областынан 3, Нарын областынан 3 бейтап. Республика боюнча бүгүнгө чейин жалпы 1360 бейтап айыкты, ооруканадан чыгып штаттык режимге өтүштү. Бир сутка ичинде 5050 анализ келип лабораторияларга түшкөн. Ошол лабораториялык тастыктоолордун жыйынтыгында COVID-19 инфекциясын жугузуп алгандагы жаңы 38 учуру каттоого алынды. Бүгүнкү күнү Бишкек шаарынан 9, Ош шаарында 11 учур, Ош областында 2, Нарын областында 3, Чүй областында 10, жана Баткен областында 1, Жалабат областында 2 учур табылды. Бул жаңы чыгып аткан ушу жугузуп алган учурлардын үчөө сырттан алынып келинген болуп атат. Завозной деп айтып атабыз. Мындан тышкары бизде жанакы медициналык көзөмөлдө турган үй карантинде туруп атышкан жактардын ушу 29-нан бүгүнкү күнү ушу коронавирус инфекциясы табылып, бул экинчи ирет жасалып аткан ПЦР анализдердин жыйынтыгы менен мына бүгүн 29-у табылып атат. Ошол эле учурда жугузуп алган шарттары белгисиз болуп туруп аткандагы 6 учуру мына туруп атат. Эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү улантылууда. Жалпысынан сөз алганда Кыргызстанда тастыкталган инфекциянын 1974 учуру катталды деп бүгүнкү күндө мына белгилей кетейин. Анын ичинде Жалабат областында 165 болду, Ош областында 233, Ош шаарында 223, Чүй областында 151, Бишкек шаарында 522 жетти, Баткен областында 32, Нарын областында 390, Ысык Көл областында 18 жана ошо чет жактан келип аткан биздин мекендештердин арасынан обсервацияда жана көзөмөлдө туруп аткан учурда ошо 240 учуру ошол жактан табылып чыкты. Бүгүнкү күнү бейтапканаларда туруп аткан бейтаптардын саны 592. Мына дарылоодо туруп атат, оор абалдагысы 11, жандандыруу бөлүмүндө 2, орточо оор абалда турган 95, канааттандыраарлык калыбында турганы 486, чыгып кеткени 1360, каза болгондор 22. Бүгүнкү күндө 8194 адам үй карантиндеринде туруп атат. Булар ошо тастыкталган COVID-19 оорусун жугузуп алгандар менен тыгыз байланышта болгон жактардын саны. Обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны бүгүнкү күнгө 1736 түзүп туруп атат.